Санарип министрине 1 жылдык мөөнөт берилип, бардык министрликтерди жана мамлекеттик мекемелерди санарипке өтсүн деген милдеттеме коюлган. Жарым жыл өттү. Таблицада көрүнүп тургандай, кайсы министрлик толук маалыматтарын 1 сентябрга чейин бербесе, 2 сентябрь күнү өз каалооңор менен арызыңарды жазып кете берсеңер болот. Санарипке өтүүнү каалабаган министрлик же мамлекеттик мекемелер коррупциялашкан мекемелер. Мурдагыдай эле кагаз менен иштеп, уурдап жей беребиз дегендерди билдирди өлкө башчысы Садыр Жапаров Facebook'тагы баракчасына.